28 ноябрьда Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттарын биз шайлап алабыз. Дал ошол шайлоонун шарапаты азыркы учурда ушунчалык жүрүп жаткан кези. Биз бүгүнкү темабызда блогерлердин шайлоого тийгизген таасири тууралуу сүйлөшөлү деп дал ушул ачыгын айтканда ток шоусун жасап отурабыз. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, баарыңыздарды көрүп турганыңызга абдан кубанычтабыз. Конокто Назира Айтбекова. Өзүңүздүн катталуучуларыңыз бар. Жана акыркы учурдагы шайлоодо ушул шайлоодо кандай иш алып барып атасыз? Мен шайлоо болгон сайын эле мага көп чоң партиялар кайрылышат. Чоң суммадагы акчаларын берип, Instagram, Facebook'та катталуучум көп болгондугуна байланыштуу, ошол жактан жарнамалап бер, биз менен иштеш, кызматташ деп келишет. Бирок ар бир шайлоодо мен баш тартам. Анткени блогер болгондугума байланыштуу, артыман ээрчиген адамдар көп болгондугуна байланыштуу, мен адамдардын баягы оюна таасир беришим мүмкүн, алардын оюн буруп коюшум мүмкүн. Анан бирөөнүн төлөп берген акчасына эле балким татыксыз болсо деле аланы апендинин баласындай кылып эле укмуш мактап анан туура эмес адамдарды бийликке алып келип койсом, анда мен өзүмдү күнөөлүү сезип калам деп ойлойм. Ошон үчүн баш тартам. Ал эми YouTube каналымда журналисттик кызматты аткарганда дайым ачыкмын. Ал жака келе алышат жана жан дүйнөсүн ачканга, саясатка баратканга эмне мүдөөсү бар экени, эмне максаты бар экени, ошол жакты сураганга журналист катары гана мүмкүнчүлүк бергем. Да, YouTube-та өзүңүздүн каналыңыз бар, ошол жерде коноктор менен маектеш жүргүзөсүз да, дал ошол маектештериңизди дагы тандайсызбы? Же алар ким болсо, дал ошол инсандар менен эле маек куруп, мындай элге ошол инсан тууралуу тааныштырууну жүргүзөсүзбү? Мисалы үчүн ал жака эми журналист болгондон кийин мисалы үчүн сойку келсе деле, сойкунун ичинде жан дүйнөсүн чыгарган криминал келсе деле, киши өлтүргүч келсе деле, жан дүйнөсүн казып көрүү, ар жагын ачып көрүү, ал эмне деген адам, эмне үчүн ал иштерди жасаптыр деген суроолор журналист катары абдан кызык болгондугуна байланыштуу. Көп учурда дайыма эле макул болуп калган учурлар болот дагы. Анан адамдын жан дүйнөсүн иликтеп, эмнеси бар, эмнеси жок, ал кандай энергетикадагы адам экенин байкай берем да. Дал ушул кызматыңыз үчүн акы алып атасыз да? Оператордун жумушу бар, камералар аренда, монтажерлордун жумушу бар. Ошон үчүн ишкерлерден, саясий адамдардан ошолордун акысын төлөп берүү үчүн алам. Алганда дагы мындай жөн эле чөнтөккө салып койбойбуз, патент аркылуу. Патент менен төлөнөт жана налог төлөнөт. Дал ошол сиз сунуштап аткан, сиз тааныштырып аткан адамдар аркылуу дагы кандайдыр бир өзүңүздүн шайлоого карата таасириңиз болот деген жоопкерчилик сизде барбы жокпу? Албетте шайлоого таасир болот. Ар бир адамдын жан дүйнөсүн ачып берем, ал кандай адам экенин көргөзөм жана адамдар көргөндө комментарий калтырышат. Ар бир талапкерлерди көрүп атабыз жана туура адамды тандайбыз деген ойлорду баягы туура адамды тандоого мүмкүнчүлүк берем. Мындай сизге жакпаган баягы талапкер келип калды деп коелу да, аны менен да сүйлөшүү болушу мүмкүнбү? Мага жакпаган талапкерлер болду, бул сапар сүйлөшүү болду жана ал нерсе дагы менин суроолорума мисалы үчүн жакпаганы көрүнөт. Мунун баарын эмне үчүн жасадыңыз? Акча үчүнбү? Жок, акча үчүн. Жакпаса мындай баш тартып коюу мүмкүн болгон жокпу сизде? Эми бул адам жакпайт, бул адам жагат. Мындай сиздин көз карашыңызга туура келбеген. Эми журналист болгондон кийин баарыбыздын эле бири бирибизге дайыма эле туура келе бербейт да, анан бири бирибизди дайыма эле сүйө бербейбиз да. Жакпаган адамдарды деле алып аны түшүнүүгө аракет кылам. Журналист катары иликтегенге, жан дүйнөсүн караганга эмнеге болбосун? Сыр болбосо канча акча таптыңыз? Бул эми чөнтөк санаган туура эмес деп ойлойм. Операторлорумдун, монтажерлорумдун кызмат акысы чыгып атат, эң башкысы ошол. Рахмат сизге. Биздин катарыбызда Аманбол дагы отурат. Аманбол дагы өзү мындай блогер катары социалдык тармакта белгилүү. Аманбол, акыркы учурда ушул шайлоого карата дал ушул блогерлердин ишмердүүлүгү кандай жүрүп жатат, кандай баа берет элеңиз? Шайлоо боюнча баягы блогерлердин кызматы абдан жакшы болуп атат азыркы учурда.
мурункудай мисалы телевидениега, жолбосо газета, журналдарга эшкандай жарнама бербейле, азыр ошол соцтармакты көйүнчө басым жазап калды. Азыр баягы артисттерге мурун, мисалы артисттерге дагы жакшы басым жазап келсе, азыр блогерлерди тандап калды десе болот. Ошо блогерлердин арасында биздин өзүбүздүн журналисттерден түзүлгөн группабыз бар. Ошол группа менен көптөгөн баягы партиялардан сунуш түшкөн. Ошол талкуулоо атып 100 жакын журналист бар биздин командабызда. Ошол команданын ичинен мына ушул партияда мындай сунуш, бул партияда мындай сунуш, кимисине иштейли деп таразага салып, салмактап, мунун арасында ушундай талапкерлер бар деп туруп, анан кийин чечим кабыл алып иштеп атабыз. Бул блогерство деген нерсе бирөөнүн адамдын оюн өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк бар. Бере алат, анткени деген ар бир адамдын өзүнүн фанаттары болот. Мисалы менин да өзүмдүн окурмандарым бар. Көбүнчө менин саясатчылар көбүрөөк тармакта карайт. Мен көбүнчө эмне нерсени погода кыла алам? Ушул мамлекетте чечилбей аткан көйгөйлөрдү жазып чыксам шыр реакция болот дагы ошол маселеге жооптуу адамды дайындашат да маселени чечкенге аракет кылып беришет мамлекет тарабынан. Ошондуктан мага көбүнчө ушул баягы мектеп жактан чечилбей аткан көйгөйлөр, жол тараптан чечилбей аткан көйгөйлөр, аң дөң боюнча жаза албай аткан жолдор боюнча көптөгөн менин баракчама, жеке баракчама кайрылган адамдар абдан көп. Азыркы ушул кайрылып аткан силердин эфириңерден пайдаланып айтып коеюн, кечирим сурайм, шайлоонун убагында мен жооп бере албай атам, бирок ар бирине мен жооп берип ошол көйгөйдү чечкенге жардам берем да. Бул деген ошол блогерликтин кандайдыр бир биздин мамлекетке камчы катары иштетүүгө бир жакшы жол болду дегим келет да. Биздин ажообуз дагы мисалы ушул соцтармакты карап соцтармакка реакция берип атканда мени сүйүндүрөт да. Анткени ошол сиз айтпадыңыз 100 журналист дедиңиз да, анан ошол талапкерлердин силер сунуштап аткан, силер мактап жактап аткан журналисттер мактап жактап аткан дал ошол сиздердин командаңыздар дагы талапкерлердин баардыгы эле ушул элдин ишенчин актап жакшы депутат болуп кетет деген ойдосуздарбы? Азыркы биз алып барып аткан талапкерлердин баардыгы 80% ишенимдүү адамдар менен иштеп атабыз. Анткени бирде дагы журналисттер дагы жазып атканда ал адам эгерде буга чейин мамлекетке бир зыян келсе, бир коррупционер болсо аны жазгысы келбей калды. Аны эл даже окугусу келбей калды. Эгер ошол жөнүндө бир кичинекей пост жазсаң астыңды келип туруп татыратып сөгүп кетет да сеничи. Жок, ошол астында эле мисалы үчүн силер бир кандидатты мактап атасыздар, башка мисалы 100 журналист кирип ошол жерге өзүнүн ой пикирин калтырып сиздерди коштоп атат да, чын эле азамат, чын эле депчи, мындай өзүңөр эгер бирөө каршы чыкса ошону барып баарыңар тепкилеп атасыңар да, бул туура элеби? Бул туура. Мен бирок чын чынына келгенде кандайдыр бир деңгээлде силер мындай жоопкерчилик сезишиңер керек болуш керек деп ойлойм да. Барбы ошондой жоопкерчиликтерди сезесиздерби? Эми бул боюнча мен дагы эле жооп берип коеюн. Негизи эле саясатчылар боюнча бир пикир жазыла турган болсо ошол саясатчыны мисалы баары эле мактап, баары эле шумдук, баары эле ал бул деп анан некоторый команда, который ал кишини бир жамандап, жаман пиар жөнүндө, кара пиар жөнүндө жазай турган болсо, ал киши менен жолугуп сурасаң, ал киши делечи ошол бир кичинекей тыйын үчүн ошол нерсеге баргандыгын аныктаса болот да. Ошол эле журналисттер, например, бирөөнү бир мактап жазып атсаң, могу шүмүшкө момунча акча берип коюптур, мынага момунча акча берип коюптур, мен эмнеге акчасын албайм, мен азыр муну кара пиар жазайм, мен жамандайм, азыр мага чыгышат, мен ошо менен эсептешип алам деген форматта дагы жашаган журналисттер бар, муну ачык эле айтышыбыз керек. Бир суроо бергим келип атат да сиздерге. Мисалы үчүн акыркы учурда кайсыл бир белгилүү саясатчыны, кайсыл белгилүү депутатты бир учурда мактагандар кайрадан тескери ой пикирин жаза баштады да. Мени ушул нерсе аябай таң калтырып атат да. Мурдакысында макташкан, азыркысында болсо айтып атат да, биз сизди колдодук элек, депутат болуп кыйраткан жоксуз, кайра ошол эле жазып атат да. Ошондон улам менде ушундай ой пайда болду да. Анда демек мурдакысына мындай жөнөкөй жарандар ишенип жүргөн да мурдакы ой пикиринечи. Демек мурдакысындагы акчага азыркысындагы акчага жасап атабы деген ой келбей коюп эткен да. Аябай сонун суроо, аябай жакшы суроо бердиңиз. Бул боюнча мен ачык эле айткым келип турат. Ооба, баягы бар эме баягы журналисттер бар, акча үчүн мактап койгон, акча үчүн жамандап койгондор бар, жок эмес, беш кол бирдей эмес. Бирок
мен жеке как Аманбол Бабакулов гражданский активист катары, мен эртеңки күнү ошол жөнүндө өзүмдүн баракчама чыгаргандан кийин жоопкерчиликти сезем да. Эртең эгерде ошол киши кандайдыр бир жаман жолго барып калса, менин окурмандарым скрин кылып туруп мага жөнөтүшөт. Аманбол, мына мен момдой болуп атат, байыны момтуң эле депчи. Ошондой нерседен мен ал кишинин даже мага миллион берсе да жазбай коем. Менде ошондой принцип бар да. Болот аябай чоң суммада предлагать этип, мисалы мына одномандатный менен мен өзүм байкелерим кетип баратат, аябай чоң суммада сунушташты. Ушуну ал бизге иштеп берип койду. Бирок мен ал кишини боюнча жазсам эртеңки күнү ошол регион мен бетиме түкүрүп кетет да. Анткени таза эмес байкеңиз барбы? Ошондо таза эмес байкеңиз баратат да, э? Баратат. Аманбол. Баратат. Ачык эле айтып коем мен анычы. Улам-улам чакырышты, кел дешти. Бирок мен баш тарттым да анткени деген эртеңки күнү мен элдин жүзүн карашым керек. Эртеңки күнү бул Facebook менин лицом. Калем акыңыздарды кандай баалап атасыздар? Калем акы аябай жогорку. Блогерлик калем акы абдан жогорку. Жогору болгондо. Жогорку абдан жогору. Бул бир жакшы машинанын баасы десем болот. Ошонун ичинде канча кандидатты сиз баягы жан жөкөр болуп берип атасыз? Канча кандидатка? Бирде баягы договор түзүлөт, баягы биз дагы мамлекеттик келишим. Мамлекетке дагы биз баягы ошол өзүмдүн налогумду төлөйм, соцфондумду төлөйм. Мыйзам чегинде иш алып барам, анткени азыр БШК аябай ал жагынан катуу көзөмөлдөп атат. Ошону десе дагы биз азыр бүт налогун да төлөйбүз, бирок мага определенный момунча талапкерди жактап бересиң же момунча талапкерди деген бизде договорго киргизбейбиз. Анткени деген мен эртеңки күнү менин жүзүм болот. Мен өзүм ошол 54 талапкердин ичинен жаккан талапкерлерим жөнүндө өзүмдүн пикиримди, өзүмдүн сунушумду жаза алам. Назира, сизде инстаграмда дагы абдан көп катталуучуңуз бар. Мындай өзүңүзгө жаккан мындай талапкерлерди мындай элге сунуштап жарнамалап койгон учурлар болуп атабы же болгон жокпу? Мисалы үчүн былтыр мурдагы жылы акчасы жок чыккан, аябай жагып калгандыгы үчүн арасында акылдуулар болгон үчүн бекер эле аябай өзүм эле алар суранбаса деле өз ыкласым менен эл журт ушуну бир байкаштырып койгулачы, арасында мондайлар бар экен деген учурум болгон. Бул сапардагы бир нече партиядагы мындай бир мээси иштеген, анан жан дүйнөсү ушундай таза мындай адамдар бар да, анан ушу элге аябай ушуга көзүм түшүп атат, бир баамдап көрсөңөр болот деген кыязда жазып коюп атам. Анан дагы бир нерсеге токтолуп кетким келип атат. Баягы бир талапкерди жазып койсоң эле сен ушунда мынча акча алдың, сен анан эмнеге мынтип жазып атасың деп тээ бир баягы негативный нерселерди көбүрөөк жазышат да, анан ошолордон суранат элем да. Шайлоодо мыйзам каралган. Шайлоодо ушул баягы бир айлык эмеде мыйзамда каралып ошол пиар жагында жүргүзүү боюнча атайын мыйзам негизинде биз иш алып барабыз да. Ошону туура түшүнсө деп айткым келет да. Анткени деген тиги талапкер жөнүндө жазсаң дагы, бул талапкер жөнүндө жазсаң дагы сенин жекелигиңе чейин азылып, сен ушундай болуп калдыңбы, сен тинтип калдыңбы деп сөгүп кетишет да. Анан дагы бир жолу айткым келет, бул мыйзамдын чегинде бул ушул бир айлык журналисттердин наны десем болот да. Мынакей биздин катарыбызда жарандык активист Назира Бегим дагы отурат. Назира, кош келипсиз. Сиз дагы дал ушундай блогерликти жүргүзүп атасызбы? Кайсыл бир талапкерлерге жан үрөп ошолордун программасын же болбосо өзүн элге сунуштап жатасызбы социалдык тармакта? Жок, мен негизи эле өзүмдү блогер катары тааныштырып блогермин деп айта албайм. Өзүм 20 жылдык стажым бар журналистмин, коомдук активист, жарандык активист катары көтөргөн көйгөйлөрүм бар. Ал эми быйыл баягы анда мындай суроо болсун да сизге, дал ушундай мындай Аманболдой болгон баягы журналисттерди чогултуп команда топтоп кайсыл бир кандидаттардыга жан үрөгөн сиздердин өзүңүздөрдүн кесиптештериңиздерге карата кандай ой пикирдесиз? Мен туура кылып жатышабы же дал ушул жерге мындай аралашпай эле коюш керек беле?
Мен да, ача пикирдемин да, гейд ойлоп кетем, я аралашпайле, ушу журналистика багытын, ушу таза алып кетишсе, блогерликсе, башка нерсе да. Анан кээр нерсеге туура эле карайм. Себеби азыр жашаш керек. Азыр заман оор дегендей. Мен дагы өзүм деле жашашым керек, бирок мындай нерселерге мен мындай кадамдарга барбайм да, ачык айтсам. Бул менин жеке принципим. Анан кийин жактырбаган кандидаттарды, мисалы мен жактырбаган кандидаттар өтө көп. Алардын арасын көп ошо менин тааныштарым, досторум, туугандарым менен өтө кирип кетишиптир. Анан быйылкы шайлоо баягы башкалардан мындай өзгөчөлөнүп баары эле барып атат го. Анан негизги быйылкы шайлоого мен көп мындай көңүл бөлбөйм. Болгону өзүм баягы баамдап, изилдеп жүргөн 2-3 талапкер бар. Ошонун баарын бир кылып эле чыгарып атам да, бөлбөй элечи. Дагы бир суроо да, дал ушундай блогерлердин ошол шайлоочуга карата кандайдыр бир таасири болушу мүмкүнбү? Болот, албетте, сөзсүз түрдө болот. Азыр соцтармактын ар бир адамдын өзүнүн акылы өзүндө, өзүнүн башы өзүндө болобу? Азыр биз айта беребиз, ар бир адамдын өзүнүн башы өзүндө, өзүнүн пикири болуш керек деп. Бирок ошенткен күндө да ээрчимебиз да. Сөзсүз түрдө ой пикир баягы адам баласынын жөнөкөй блогерлик болбосо да, соцтармакта күнү түнү жашап баягы диванный эксперттерибиз бар да биздикичи. Тем более пандемия убагы азыр ал нерсе көбөйүп кетти. Анан ошолордун аң сезими өзгөртө алат. Өзгөрүлүп эле ээрчиме болуп эле кетип атат ар кимиси ар кандайчы. Анан эми баягы чындыгында жыйынтык чыгарыш адамдын өзүнүн, бирок канчалык деңгээлде ал ойлоно алат, канчалык деңгээлде издене алат, канчалык деңгээлде ошол нерсеге баа бере алат, ал мындай баамдаш керек да жакшылапчы. Рахмат сизге. Мынакей биздин катарыбызда Мамбет Жунус Абылов агабызды дагы отурат, коомдук ишмер. Саламатсызбы, кош келипсиз. Биз блогерлердин ишмердүүлүгү шайлоо алкагында сүйлөшүп атабыз. Таасир болушу мүмкүнбү? Шайлоо системасынын Кыргызстанда биринчи шайлоо өткөргөн киши катары мен бул шайлоонун кандай болуп атканын, эме болуп атканын кайдыгер карабайм да. Анан бул шайлоонун өзгөчөлүгү мурдагы шайлоолорго караганда мына бул соц тармактардагы жүрүп жаткан иштер шайлоого таасир тийип атабы, тийбей атабы деген маселени көтөрүп атпайсыздарбы? Мага азыр мына үч ини карындаштардын сөзүнөн көрүп турсаңар, мына блогер дейбизби, соц тармактын активдүү өкүлдөрү дейбизби, булардын үчөөнүн системасы үч башка. Бардыгын эле бир эмеге мындай эмеге калыпка салып да ушундай болуш керек деп, мындай болуш керек деген туура эмес да. Анан эми экинчи суроого келгенде жана салыкка байлаш керекпи же байлабаш керекпи деген суроо келгенде бул мыйзамда так жазылып турат. Мына карындашым абдан туура айтты да. Бизде үгүт иштерин кимдер жүргүзө алат дегенде жана шайлоо комиссиясы, анан жана мамлекеттик бийлик, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, андан башка жанагы эмелер деп атат да, жана массалык маалымат каражаттары деп атат, массалык маалымат каражаттары деп андан ары кетип атат дагы, анан юридикалык анан физикалык лицолор деп эмеде так жазылып турат мыйзамда. Эгерде ушул мыйзам менен кете турган болсок, буларды азыр физикалык лицо катары караш керек да. Бизде физикалык лицолордун жанагы салыкка байланышынын эки түрү бар. Кээ бирлери налог төлөйт, эми салык төлөйт, баягы соода саттыктан жүргөн эмелер. Бардыгын камтый албаганда патент алышат. Патент алгандан кийин булардын укугу. Булардын укугу болуп атат. Бирде мына мыйзамдын бир мына мындай булардын ишин камтыбай калды дегенден алыс болуш керек. Муну жакшы билген мына карындашым Назира айтып атпайбы, мен патент алып иштеймин деп. Патент алып иштегенде бул легальный, абсолютно легальный жасалып аткан жумуш. Бул бир. Экинчи, үгүт иштери боюнча дагы жана сиз сурап атасыз, бул иним дагы кичине айтып атат кандай өзүнүн иштерин так. Блогерлердин таасири болушу мүмкүнбү ушул үгүт иштеринде? Буга да мыйзамда каралган нерсе да. Мыйзамда мындай деп атат: кимдер үгүт иштери менен мына массалык маалымат каражаттары жана башка соц тармактардын эмелери, интернет издания, башкалар ушул үгүт иштери менен эмеде турган болсо, алар меники сеники деп бөлүгөнгө укугу жок. Мисалы үчүн мына Аманбол бир группаны сүрөп атса,
ошончо уақытты, ошончо шарт менен, Сентризбергомдон жана патент алганы эме алган шарт менен, любой эме талапкер мындан эмеге укукту. Бул только мына мен мына уларды гана эметем, мына уларды жактырбайм дегени бул уже мыйзамга туура келбейт. Себеп дегенде мыйзамда так жазылып турат. Эгерде мен өзүмдүн масалык марат каражаттарым аркылуу бирөөлөргө мүмкүнчүлүк берсем, так ошондой мүмкүнчүлүктү калган талапкерлерге да берүүгө мен милдеттүүмүн. Бул эми масалык маалымат каражаттары, а социалдык тармакта кандай болушу керек? Ошол мыйзамда так жазылып турбайбы? Үгүт иштери дегенде социалдык тармактар, интернет, издание үмүт баары кирип кетет. Бир баары кирип кетет. Жок, жок. Анан ушул боюнча мен азыр мен сөзүн бүтүп коеюн, анан кийин эметесиңер. Ошондон берден эмеге жанагы меники сеники деп бөлгөн. Бул деген уже буларга азыр эме такса болот да. Мисалы үчүн бул бир, экинчи эми берде бир эң оор нерсе ушундай шайлоо комиссиясында иштеген адам катары ичинен билип турам да. Эң оор нерсеси бул жанагы бизде шайлоону эметкенде бир шайлоодо баардыгына тең үгүттөш керек да, тең шарт төлөш бериш керек деп турат да шайлоонун принципи. Ооба, ал бар, билебиз анан. Эми ошого келгенде бизде бүгүн соц тармакта отурган адамдар 100% адамдар отурбайт да. Соц тармакта отурган мисалы үчүн адамдар көпчүлүгү соц тармакта эмес, башка эмес. Даже шаардан деле көпчүлүгү соц тармакта отурбагандар бар да. Анан ал эми соц тармакта отургандар да мындай ашыкча мүмкүнчүлүк болуп атат. Мына ушуга келгенде мыйзам ушерин эметкен эмес да, толуктаган эмес да. Мисалы үчүн соц тармакта болгон адамдар мындай мүмкүнчүлүк эмет этпейт, эметпегенден алардын эмесинде мүмкүнчүлүк жанагы тандоо мүмкүнчүлүгү чектелүүрөөк болуп калат да. Мына ушул жерде мыйзамдын эмеси бар. Анан акыркы бир эмени айтып коеюн. Бул шайлоо системасында бул жанагы атаандаштык да негизинен. Атаандаштыкка келгенде бизде мына атаандаштыкты жүрүп атканда мамлекеттик системанын өзүндө дагы мындай сал туура эмес болуп атат да. Эмне үчүн дебейсиздерби? Жанагы расмий телеканалдардан чыгып атпайбы дебаттар? Дебаттар чыгып аткандан кийин ошол дебатта талапкерлердиге чакырып алып туруп, анан талапкерлерге жанагы журналисттер өзүлөрү каалагандай суроону коюп, өзүлөрү каалагандай суроого жооп бердиртип атат. Ал эми тиги шайлоого чыккан адам ал өзүнүн оюн элге айтыш керек. Сиздин кызыккан оюңузду айтыш үчүн келген жок ал. Ал өзүнүн оюн элге жеткириш үчүн айтыш керек. Ошон үчүн жанагы үчкө бөлүп алат. Биринчи эме айткыла, тааныштыргыла өзүңөрдү, экинчи мен айткан суроого жооп бер дейт, үчүнчү болсо ошол анан бири бириңерге жооп бергиле дейт. Ал дагы мындай эметип тизмеле алат. Ошон менен жанагы мынабул үгүт иштеринде талапкерлердин оюн кенен чунан айтып, кенен чунан элге жеткиргенге сал даже соцтар алем эмес. Жанагы мамлекеттик телерадио компаниялары дагы ушуга шарт түзүп атат. Эми кечирип коесуздар, мен дагы бир жерге барышым керек. Мага уруксат берсеңиздер, калам жерде отура берсеңиздер. Мейлиби? Рахматыбызды айталы сизге атайын убактыңызды бөлүп келгендигиңиз үчүн. Бизге коомдук ишмер Мамбет Жунус Абылов агабыз болду. Кол чаап азыр иштери бар экен, узатып коюуга уруксат этиңиздер. Рахмат сизге. Мынакей биздин катарыбызда азыр мына таза шайлоо ассоциациясынын эксперти Тимур Артыков мырза келип отурат. Тимур мырза, кош келипсиз. Жаңы эле Мамбет Жунус агабыз айтып өттү. Дал ушул социалдык тармакта дагы баардык талапкерлерге мындай бирдей мүмкүнчүлүк берилиш керек деп атат да. Муну кандай түшүнсөк болот? Мындай жакшы ачыкталбай калды да ушул жерин, мен жакшы түшүнбөй калдым чындыгында. Мен агайдын оюн толуктап кетсем да. Мыйзам боюнча үгүт иштерине катышам деген массалык маалымат каражаттары тиешелүү түрдө тиешелүү документтерин Борбор шайлоо комиссиясына берет. Өз мөөнөтүн чегинде. Андан кийин Борбор шайлоо комиссиясы бул массалык маалымат каражаттарын аккредитация процедурасын өткөрөт. Башкача айтып атканда, бул официалдуу түрдө бул каражаттар өзүнүн жанагы үгүт иштери компаниясында
барды қалаған тараптарға, талапкерлерге, саяси партияларға бирдикту шол өзүнүн реклама жана жарнама кызматын көрсөтүүгө укуктуу. Анан бирдиктүү дегенибиз кандай? Бул болсо, бул массалык маалымат каражаты баардыгына коомчулукка өзүнүн кандай сунушун берет да мындай коммерческое предложение деген орусча айтсам, мисалы бир кызматы, то есть бирдиктүү баада болот. Биринчиден бирдиктүү деңгээлде, бирдиктүү талаптарга жооп берген кызмат болуш керек. А эми карасак, мен билишимче бул жакта отурган блогерлердин мындай сунушу болгон эмес да, туурабы? Каалашынча бир могул кандидатка, бул кандидат партия жагат экен, буга мынча сом, буга тиги анча жакпайт, сага мен сага деп 2-3 эсе көбүрөөк акча талап кылат. Бул болсо ушул бирдиктүү кызмат көрсөтүүнүн жоктуу болуп калат да ушул жердечи. Демек бул жерде мыйзам бузуу болуп атабы? Эми карасак, блогер деген бул массалык маалымат каражат эмес да. Анан бүгүнкү күндө мына могул шайлоо боюнча тиешелүү мыйзамдар блогерлердин дегиле интернетте жүргүзүлгөн ушул жарнама кызматы, үгүт иштеринде чегинде берилген кызматтар блогерлердин да иши мыйзам боюнча жөнгө салынган эмес бүгүнкү күндө. Бул мисалы Борбор шайлоо комиссиясы да бул моюнга алат. Албетте мүмкүнчүлүгү жөнгө салууга же контролдоого мүмкүнчүлүгү чектелген мамлекет тарабынан биринчи учурда ушул Борбор шайлоо комиссиясы. Себеби эмнеде болду экен? Биринчиден бул мыйзамда, бул жана орусча айтканда юридический пробел да, пока жөнгө салынган жок. Анан бүгүнкү күндө мен уккандай, бул кече да бир теле берүү болгон, бир Борбор шайлоо комиссиясынын мүчөсү айтты, мисалы бул бир шайлоо компаниясынын алкагында дагы бул мисалы Facebook'тун өкүлдөрү менен ушул кандай жөнгө салабыз, кандай кылсак болот депчи. Мисалы интернет деген кантип жөнгө салса болот, туурабы? Акта маалыматты. Эмне гана жок? Кандай кылабыз? Өзгөчө мына саясий маалыматтын жүрүшүчү. Анткени мисалы мыйзам боюнча мындай да, 20 шайлоо добуш берүүнүн башталышына 24 саат калганда үгүт иштерди токтотуш керек. Ал эми интернетти кантип токтотосуң? Интернетте болуп жаткан иштер тууралуу даже добуш берүү күнү деле маалымат жылый берет. Мисалы Facebook'тун жанагы лентасында жүрө берет. Аны алып сала албайсың, токтото албайсың. Кандай кылабыз деп эми бүгүнкү күндө ошол айткандай мындай кызмат көрсөтүү интернет тармагында пока жөнгө салынган жок. Тимур мырза, дал ушул социалдык тармактагы үгүт иштерине катышкан блогерлердин же болбосо социалдык тармакты активдүү колдонуучуларынын кандайдыр бир таасири болушу мүмкүнбү шайлоого? Албетте бар да, көрүп жатпайсызбы? Бир блогер, белгилүү бир блогер жана катталуучулар көп болгон, мисалы мактап койсо же мына колдойм деп койсо канча деген жана аудиторияны туурабы тарайт. Өзүнө буруп кетет. Тарайт, буруп кетет. Мисалы укпаган кайда бир кандидаттын аты жөнүн же сүрөтүн коюп койсоң ага көрсө ушундай экен деген мисалы. Көрсөк мисалы мисал катары көрсөк мына бир жана кастинг өткөрөбүз дебизби? Ушул бир жаңылыкка төлөп үгүт акысын төлөп ошо таркап кетти. Бет чыкты, болду ошо социалдык тармактар тарап кетти. Ал талапкерди даже уккан, укпаган деле билбеген адамдарды ой бул ким экен деген суроолор пайда болду. А мисалы блогерлер болобу, даже блогер эмес, жөнөкөй деле мисалы социалдык тармакта катталган адамдар жөнөкөй эле ошолор эле таркатып атат. Кандай эффект болуп атат? Кичинекей аракет, кичинекей мына үгүт иштерине жумшалган мындай аракет кандайлык эффект болду? Эми ойлойм бул деле бул бир атайын бир пиар маркетинг адистери ушундай сунуш кылган окшойт да, бул жөнөкөй болгон эмес да. Политтехнологдор колдонгон. Албетте ушунун таасири бар, таасири бар. Анан амал айткандай фанаттар болот, туурабы? Белгилүү бир жоопкерчилиги канчалык деңгээлде каралган деп ойлойсуз? Жоопкерчилик? Жоопкерчилиги. Эми мына сиз айтып атасыз да, кандайдыр бир нарк
халыкка баягы бычылып алдын ала ченелип анан ошого карата аман болуу. Булардын жоопкерчилиги канчалык деңгээлде болушу керек? Ошол жаатында дагы иштер жүрүшү керекпи сиздин оюңуз боюнча? Эми кантип эгер мыйзамды мисалы баягы Назира айткандайчы, бир апендинин кызын мактагандай эле бир биздин коомчулугубузга терс таасирин тийгизип керектүү деңгээлдеги баягы керектүү мыйзамдарды кабыл ала албаган, кабыл алмак турмак өзүнүн баягы сабаттуулугу толук камдуу жоюлбаган депутаттар келгенин көрдүк да. Ошол эле депутаттарды балким ушундай сыяктуу эле Аманбулга окшогон эле кайсыл бир блогерлер кайсыл бир учурда жан үрөп жүргөн да. Алардын мисалы таасирин бир гана булар эмес, биздин коомчулук дагы көрдүк да. Эмнегедир мени ушул нерсе аябай өкүндүрөт да, жоопкерчилигин албайт да. Мисалы бир учурда колдоду, акчасын алды ошол кызматы үчүн, андан аркысы тиешелүү эмес да. Мына карасаңыз мындай да, негизи менин жеке оюм мындай да, журналист болобу, блогер болобу, белгилүү адам болобу, мисалы ошол эле интернет тармагында эгер маалымат таркатса, эки түрдө болот да. Биринчи бул объективдүү көз караш же позициясы болсо, бир гана ошол маалымат объективдүү добуш бер же добуш бербе деген мааниде эмес, бир гана объективдүү ошол же саясий партия жөнүндө, же талапкер жөнүндө объективдүү же каралабай, же актабай маалымат берсе, бул туура деп ойлойм да биринчи жагынан. А эгер ушул ой сонун кандидат экен, ой сонун партия экен, ой мына өтүп кетсе жыгап кетебиз деген мааниде ушундай ыкма менен иштесе, бул уже албетте моралдык биринчи жактан жоопкерчилик тартыш керек деп ойлойм да. Анан мисалы мен деле өзүм мисалы же массалык маалымат каражат болобу, же журналист болобу, өзүм мисалы өзүм үчүн мындай жыйынтык чыгарам да. Могул мисалы объективдүү же объективдүү эмес. Тилекке каршы Кыргызстанда ушул объективдүү журналистика дагы аксап келет. Бизде бир ооп кетет да, же бул тарап же бул тарап да, же ак же кара, орто мындай боз жок и позиция жок да тилекке каршы. Дал ушул шайлоо өнөктүгүнүн учурундагы жана блогерлик тууралуу сүйлөшүп атпайбызбы? Социалдык тармактагы үгүт иштери боюнча биз өткөнкү берүүдө бир сүйлөшкөндө айтылды да, мындай атайын журналисттер тобунан тролльдорду түзүп алышып фейктердин жардамы менен дагы иш алып баргандар жок эмес да. Ошого карата кандай ой пикирдесиңер? Аябай жакшы нерсени көтөрдүңүз да. Могу фейк боюнча уже талапкер дагы ошол партия дагы биринчи ошол өзүнүн аккаунттарын жөнөтчү, мен кимдер менен иштейм, кимдер булар деген маселени коет. Эгерде ал фейковый аккаунт болсо, шырыл ошол жерден крест коюп коюп атат. Анткени деген буга чейин фейктер аябай баягы ар кандай маалыматтарды берип элдин назарын буруп келген болсо, фейковый аккаунт бул деген значит бул жөн эле бир каралаган адам деген нерсени киргизди. Азыр адамдын бүт баары эгер бул фейковый аккаунт десе деп секирип өтүп кетип атат да. Баягы маани бербейчи, эми бул фейк жазып койгон экен деген нерсени берип койдук да соц тармакта. Фейк ким экенин уже көбүнчө көптөр колдонбой да калды да. Фейк менен мисалы могу былтыркы шайлоодо фейктердин заманы болгон, даже фейктердин директорлору болгон. Мен Номча мен деген фейковый аккаунтум бар, силерди монтип берет деп баягы өзүнүн кызматын сунуштагандар да болду. Конечно, фейктердин жетекчилери азыр парламентке аттанып аткандай мен өзүм таң калам да. Анан айтсам ким эле? Жок, секрет бойдон кала берсин. Анан ошол эле форматта өзүнүн жүзү менен, өзүнүн аккаунту менен, өзүнүн фамилия, имя, отчествосу менен колдогондор бул жоопкерчиликтүү болот да. Мисалы үчүн мага мына жашырган менен болобу, мага ушундай сунуш түштү да. Эме дейт да, бир кандидатты жандап жүрүп, эгерде ошол кандидат тууралуу талапкер тууралуу маалымат жазып бере турган болсоң 100 000, 200 000 сомго чейин нарк аласың деди да. Ошол жанында жандап жүрүп, ушул киши бүгүн бияка барды, ушундай иштерди жасады, бул киши жакшы киши эле, ушундай нерселерди демилгелейм деп атат программасында деген сыяктуу, ушундай күн сайын ошол 30
30 күн коштоп ошол кишини жүрсөм, ушундай нар калмак экен да. А бирок мен баягы балам менен болгондуктан үйдө олтуруп эле бар ошондой версиясы дедим да, ошондой варианттары депчи десем, анда айтты да, бир 40 миң сом, 20 миң сом коч десең болот деди да, үйдө отуруп социалдык тармакта баягы активдүү күн сайын бирден пост жазып, кайсыл бир өзүң тандаган кандидат тууралуу деди да. Ошон үчүн силерден сурагым келип атат да, канча сом алып атасың мисалы бир кандидат? Бир эле кандидаттан алып атасың бир машина? Общий да. Анан маселе мындай да, аябай ачык эле айтып коеюн, туура ооба, мисалы ошол 200 миң алган талапкер менен 30 күн жанында жүрүп, ал жөнүндө пикирин жазып, анткени ада эмгектенип атат, анын эмгеги акталыш керек да. Ошол эле форматта мисалы буга чейинки 2015 жылкы шайлоону ала турган болсок, артисттердин гонорары 20 миң доллар, 30 миң доллар, 50 миң долларга чейин чыгып, бир артисти, бир артист менен чыгып, ошол артист 30 күн ошол артист ырдап берип, ошенткен үчүн акы алса, бул калем акы үчүн бул аз деп эсептейм да. Анткени деген бул ошол жерде сен ошол талапкер жөнүндө ошону сен элге ачып берүү максатында сен иштеп атасың, бул эмгек. Микрофон кармап ырдаганга караганда сен ошону өзүңдүн чын жүрөгүң менен ошол талапкерди сүрөп жазган менен айырмасы асман менен жердей да. А бул 200 миң, бул даже аз деп эсептейм да менчи. Андан да көп алыш керек, анткени деген анын калем акысы бар, эмгек бааланыш керек да. Рахмат сизге. Жанагы боюнча, фейктер боюнча, тролльдор боюнча ой пикир айтып коесузбу Тимур мырза? Эми сиздерде ушул нерселер каралды беле, же сиз айтып калбадыңызбы социалдык тармактагы дал ушул үгүт иштери баягы керектүү деңгээлде мыйзам тарабынан корголгон эмес, каралган эмес, караганга дагы мүмкүнчүлүк жок дедиңиз да. Анан эми Назира дагы бир эме ошо фейктер боюнча. Азыр бизде технология аябай жакшы болуп калды. Ошол фейковый аккаунттарды даже таап берип атат. Эгерде сен кайрылып органга сен жөнүндө бир аш атып сөгүп кетсе, же болбосо сен жөнүндө бир кыйын каралоолор болсо, сен эгерде мыйзам чегинде кайрылсаң, ошол аккаунт кайсыл точкада жазып атат и ким жазып атат сага маалымат берип коет да ужечи. Ошондуктан азыр ошондон дагы фейктер уже коркуп калды да. Мен азыр моуну моундай деп жалган маалымат берип алсам, мени тез эле табат деген форматка өттү да. Ошон үчүн азыр технология башка өнүгүп кетти, ошондуктан азыр фейктер кичине калды да. Сизде барбы? Мыйзамда мындай көрсөтүлгөндө вот үгүт иштерин алып барууда нерселерди аша чапкандык тыюу салынган. Мыйзамда мисалы жоопкерчилик так көрсөтүлгөн. Эгер ушул аша чапкандык болгон болсо, мен ойлойм, биринчи учурда укук коргоо органдары тарабынан бул фейк болобу, ким болобу, же реалдуу аккаунт болобу, реалдуу адамдын аккаунту болобу, ким болбосун, ушундай фактылар болсо, ушундай маалымат таркаса, комментарий жасабы же пост жасабы, укук коргоо органдары биринчи учурда чара көрүш керек. Биринчиден эмнеге дегенде, аларда тиешелүү түрдө техникалык жактан да мүмкүнчүлүгү бар. Мамул мырза айткандай, ошолор таап чыгып, кайсы квартирада, кайсы үйдө отуруп алып, ушу жыргата ошондой нерселерди жазып атат же чыгарып аткандыгын аныктап, таап тиешелүү түрдө чара көрүш керек биринчи учурда. Бирок биздин байкообуз боюнча мындай тиешелүү чаралар толук кандуу же бир эки мисал болбосо мындай толук кандуу мындай фактылар боюнча териштирүү жүргүзүлүп, тиешелүү адамдарды, бул адам да туурабы, фейк болсо да артында адам турат да, ооба, тиешелүү адамдарды жоопкерчиликке тартуу мисалдары, фактылары жокко эсе да. Яр болгондо дал ушул инсандын, талапкердин, кандидаттын программасын тааныштыруу, анан элге жакшы жагы менен көрсөтүү менен алексиздер да, же каралоо жагы дагы каралганбы? Кайсыл бир ошол сиздердин талапкерлерге мындай күчтүү оппонент болуп берген мындай талапкерлерге карата дагы каралоо иштери каралды беле? Силердин мүмкүнчүлүгүңөрдө барбы ошол нерселер, айтылабы же андайларды ачыктабайсыздарбы? Негизи ушундай, туура айтып атасыз. Мисалы любой эле күчтүү партиянын өзүнүн баягы оппоненттери болот да. Анан каралоо боюнча мисалы ушул адамды момунда кылып каралап бергиле деген нерсеге биз сразу эле ошол
башында келишим түшүп атканда ошол нерсенин баарын ачыктап сүйлөшө алабыз да баягы лидер мененчи. Бизде момундай нерсе жок. Анткени деген ушунча эмгектенип келаткан биздин тармакта журналисттер бар. Эртеңки күнү ал журналист мындай нерсеге барбайт, ошондуктан биз момундай жолдорго барбайбыз. Биз только силердин программаңарды, талапкерлериңерди ачып бергенге гана иштеп бере алабыз деген нерсени киргизип алабыз да башында. Бир момент да, мисалы үчүн кечээ бир кандидатты аябай жамандап жазды да, мындай жеке турмушун, канча аял алганы, канча аял таштап кеткени тууралуу жазды да. Анан мен ойлонуп калдым да, мисалы үчүн ушу журналисттер дагы дал ушул кайсыл бир талапкерлерди каралоо менен дагы алекпи деген суроо туулбай койгон жок да. Ошо жаза тартылабы? Негизи жаза тартылат, жаза каралган. Анткени мыйзам чегинде азыркы шайлоонун стихиясы вообще башкача болуп атат да, чын ачык айтыш керек. Мурун мисалы партияны эле деп эле кете берсек, азыр партиянын ичинен талапкерге добуш бер деген нерсеге киргизип калбадыкпы? Партияга бул болсо кандидаттын номери мынага добуш бер деген нерсе менен дагы баягы азыр стихия вообще башкача болуп кетти да, ар бир кандидат өз үчүн жан үрүп иштеп баштады да. Анткени бул дагы бир жакшы жышан деп көргүм келип атат. Анан бир мандаты менен кетип аткандар дагы башка форматта иштешип атат. Иши кылып азыр бир менин оюмча бул бир тазалануу шайлоо болот окшойт да, фильтрация шайлоо болот окшойт менин оюмча. Менин оюмча баягыдай коррупционерлер, менин оюмча баягыдай акчасы бар мисалы лидер чечип койгон маселелер, мисалы партия өтүп келсе мына мына кандидаттар болот деген маселелерге бөгөт коюлуп, азыр элдин тандоосунда турганы биз үчүн ошолорду ачып берүү бул абдан чоң иш болуп атат да. Мисалы элдин тандоосуна койду, биз ар бир талапкер жөнүндө жазып атабыз, ооба аны эл тандап алыш керек, ошолордучу арасынан мурункудай партияны эле эмес, анын ичинен талапкерлерди тандаганы бул абдан башкача. Борбордук шайлоо комиссиясы ошол блогерлер боюнча да мыйзам каралыш керек деген демилге көтөрүлгөн. Борбордук шайлоо комиссиясы да бизди чакырышкан. Анан бир 30 блогердин ысымын тизип алыптыр, анын ысымында мен да бар экен. Мен бар экенмин. Сиз да бар болчусуз. Ооба, ушундай баягы активныйлар бар экен да ошол жердечи. Анан чөрүңүз биздикидей экен, айтылышчу коркутуп. Мына ушулар деген аккредитациядан өтүш керек деген нерсеге айтышты да. Анан мен айтып атам да, анда менин укугумду тебелеп атпайсыңарбы? Мага окшогон эле башка бирөө соц тармак ачып, фейсбук ачып отурат, эмнеге анда аны да аккредитациядан өткөрбөйсүңөр деген суроо талаптар менен талкуулар болуп, бул тема жабылганда анткени деген фейсбукта бизде 1 300 000 активный эме бар, колдонуучу биздин баягы Кыргызстандын аймагында. Бул ошол 1 300 000 бул активный дегени ошол баягы катталып коюп пост жазбай эле карап отургандар да бар экен, алардын санына ала элек экен, бирок жанагындай мисалы пост жазып өзүнүн баракчасын алып баргандар ушунча экен да. Анан мен айтып атам, анда ошонун баарын аккредитациядан өткөргүлө, ошонун баарына бирдей мыйзам карап бергиле, мен качпайм, мыйзам чегинде иштейли анда депчи. Анан блогер менен жанагы аккредитациядан өткөн ММК-лардын айырмасы эмнеде? Алар туура айтып атат, жана байке айтып кетти го, мыйзам чегинде ар бир талапкерди жазыш керек. Ал бокочобу, ал коррупционерби, ал ким болбосун, анткени ал мыйзам чегинде ага аккредитациядан өтүп сенин анын укугун чектебешиң керек, ал коррупционер болсо да жазышың керек деген нерсени киргизип коюп атат да. А бизде андай нерсе жок, биз блогербиз. Биз ооба мына талапкер өзүңөр тандаган гана талапкер менен иш алып барасыз. Мисалы лидер дагы айтышы мүмкүн, могу талапкерди жазып койгула десе да, биз өзүбүздүн кескин түрдө өзүбүздүн пикирибизди бере алабыз ал талапкер боюнчачы. Жок, мен жазбайм деп элечи, маселе ошондо. Назира, жана каралоо боюнча сиздин ой пикириңизди уккум келип атат. Шайлоо үгүт өнөктүгүнүн учурунда кайсыл бир талапкерди социалдык тармакта ошо жеке турмушун дагы жазып терс өңүттөгү маалыматтарды элге берип атат да, бул эми каралоо деп баласак болобу муну? Жана кандай жоопкерчилик болуш керек деп ойлойсуз? Журналистикалык этика, маданият деген нерсе сөз болуш керек деп ойлойм да. Бизде азыркы тапта ошол нерсе абдан тебеленип атат. Анан мен деле шоу бизнестин өкүлү катары журналисттер тарабынан туура эмес жаңылыктарга илинип калган учурум болгон. Ошол эле
жанагы айтып аткан журналист аркылуу аябай караланган учурларым болгон. Мен деле ошондой журналисттерден жапа чеккен учурларым болгон. Жана мындай учурда ар бир адам караланган адам укугун коргоп, аны сотко бере алат деп ойлойм. Журналист деген бул мындай далил менен, факты менен мындай өзүнүн жеке пикирин, жеке эмоциясын, жек көргөн нерсесин кошпой мындай далил менен көргөзүш керек деп ойлойм да. А болбосо ал журналистикадан чыгып кетип атат да ал жеке пикирин көрсөтүп, анда сен журналисттигиңди, немеңди күбөлүң такшырып коюп, журналист эмес жөнөкөй жаран катары анда мындай бейжай айтыша бер. Бирок журналистиканы кийинип алып, аны булгап, тебелеп өтүңдү арчыганга укугуң жок деп ойлойм да. Кантип ал кишини жоопкерчиликке чакырса болот? Ал эми айтышы мүмкүн да, мен баягы жарандык активист катары, жаран катары өзүмдүн ой пикиримди билдирип атам деши мүмкүн да. А бирок эгерде ошондой жамандап каралоолор болсо, бул дагы албетте ал киши үчүн дагы деги эле шайлоо өнөктүгүнө талапкер болуп аткан талапкер үчүн дагы аябай терс таасирин тийгизет. Мен жооп берейин. Баягы Назира да айтып атпайбы, ошо өзүбүздүн кесиптештерибиздин тарабынан эле биз дагы баягы каралоого учураган убактар болгон да, меники да көп болгон. Ошол эле сиз айтып аткан журналисттер жеке жашоого чейин тийишип кетип, үй бүлөңө, ата энеңе, бир туугандарыңа, балдарыңа чейин тийишипчи. Мен ошол убакта аябай чуркагам да. Ошол ар бир жазылган нерсени чыгарып алып, сотко чейин барып, адвокаттар менен кезигип, тилекке каршы андай мыйзам жок экен биздечи. Баягы сени соц тармакта жамандап, сен анткени ал баягы психологиялык жактан сага аябай чоң сокку болот экен да, чындап. Анан ошол адам ошондой сыяктуу болуп жооп бергенге сен не хочешь да, мисалы жооп бергиң келбейт, просто тынч эле мыйзам аркылуу жооп берейин десең, мыйзам сени коргой албайт экен соц тармактардагы каралоолордончу. Себеби жок андай мыйзам. Мен аябай көп чуркагам. Анан мисалы чуркап ошо моралдык жактан мага ушундай акча төлөсүн десең, жаңы мыйзам боюнча мисалы моралдык жактан мага 1 000 000 сом төлөсүн десең, сен ошо 1 000 000 сомдун бир канча процентин, онду ушундай алдын ала сотко пошлина төлөп туруп, анан кийин сотко бере алат экенсиң да. Анан мен ойлойм, ушул бизде деле мына былтыр быйыл ушул мыйзамды цензура боюнча жалган маалыматтарды таратуу андай мындай боюнча мыйзам көтөрүлүп келди. Элдин баары эле кереги жок бизге сөз эркиндиги деди да. А бирок мындай мыйзамдар керек, ушул нерселер каралып, башка мамлекеттерде мисалы соц тармактарга аябай чектөө киргизилген да. Аябай эле Кыргызстанда эркин баардык нерсечи. Анан негизи эле ошо журналистмин деп өзүн атаган адамдар, мен ойлойм, биринчи баягы акыл эси менен кеңешиш керек. Эгерде биз ошолор жөнүндө жазып койсок, билбейм алар кандай абалда калат да мисалычы. Анан негизи Кыргызстанда мындай каралоодон эме кылган именно ушул өзүңдүн баракчаңан жазылган нерселерди мындай коргой турган мыйзам жок экен тилекке каршы. Мен ал нерсени башыман өткөргөм да. Жанакы мына Аманбол мырза айтып атпайбы, биз команда менен иштешебиз депчи. Дагы жоопкерчилик боюнча айтылды. Анан мен ойлойм да, Аманбол мырзага просто мындай сурагым келип атат да, эгерде силер ушундай команда менен иштесеңер, атайын мониторинг жүргүзөсүңөрбү? Ошол силер жактап аткан кандидатты ошондой эле каралагандар чыгат, туура эмес кылган иштери кара пиар нерсе болот э. Балким ошол эле туура эмес иштеген кандидатты жакшы жагынан чыгаргандар дагы бар да. Анан мониторинг жагында кандай иш алып барасыңар, же ал нерсе силерге кирбейби? Аябай жакшы суроо бердиңиз. Туура, биз ар бир 3 күн сайын мониторинг чыгат. Ким кандай деңгээлде, ким кандай форматта жазып атат, кимдин колдоосу кандай болот, ал андан кийин биз жолугуп общий талкууга салып маселени чечебиз да. Бир суроо да, дал ошол силер колдоп аткан талапкерлер дал ошол шайлоодо ийгиликке жетпей калса, сиздердин жоопкерчилик кандай болот? Же ага таасир этет? Берде биз жоопкерчилик жокпу ал жакта? Берде мисалы биз ушул партияны тим эле өткөрүп жиберебиз, же болбосо ушул талапкерди биз депутат кылып салабыз дегенден алыспыз. Бизде жоопкерчилик жок ал жерде, анткени анын баардыгы буйругуна, пешенесине жазгандан биз гана баягы себепчи болуп бере алабыз деген маселеде иштейбиз. Тааныштыруу. Аманбол, мындай болсочу, мисалы үчүн баягы көпчүлүккө, элге көп жага бербеген талапкерлерди баягы сиздер мактап, жакшы жагын көрсөтүп, ашкерелеп ошону сунуштаганга аракет кыласыздар да. Анан бирок комментарийлер жазылып, ал кишинин кем каршысын жазып атса, сиздер ошону тазалап турасыңар да астынан э? Ооба. Тазалап турасыңар.
өзіңөрдің ойыңар қалу өрет тұру аймақтаған жаңа. Берді мұндай? Оды, қоты, есіне ұлтырауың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 ы
болушу мүмкүн да. Биз текстти жазып берип атабыз. Ал текстти талапкер окуп алып, ничөсө мен ушундаймынбы деп багы түзүлүп атат да. А мен ушундай адам турбаймынбы? Мен жөнүндө момундай баа берилип атат деген форматта ал жакшы ниет менен, жакшы дух менен баштайт да. Анан эле бирөө ашатып, татыратып сөгүп кетсе, ал кишинин кандайдыр бир эмесине зыян келип калышы мүмкүн. Ошол себептен комментарийлерди өчүрүп, ошондуктан мен бардык комментарийди өчүрөм дегенден алысмын. Калат баягы ашатып сөгүп кеткендерди гана мен өчүрөм. Мындай бул жасалма болбойбу? Татыксыз талапкерди мисалы акча үчүн коштогон кесиптештерибиз дагы жок эмес да? Бар. Элди эле аясың да, мындайча айткандачы. Кем карчысын билбейт, кем карчысын жазса мына Аманбал өчүрүп салып атты да. Кандай кылыш керек? Назира эже, кедечи бул талапкерлер менен баягы жакындан, негизи эле ушу саясий адамдар менен жакындан сүйлөшүп көрүп, журналисттер мындай көшөгө артындагы жашоосун билесиң да, аябай жакшычы. Анан мен аябай эй ушул адам ушундай киши мындай деп мындай кээде чындыгын айтсаңчы, элдер деген ишенбей коет да. Анан сени эл душманы деп мени төпөчтөп кеткен учурлар болгон да. Анан ошон үчүн кээде мындай ошол адамдардын чыныгы жүзүн көргөзүп бергенде эле туура эмес окшойт деп ойлоп калдым да. Анткени эл деген өзү башынан өткөрүп, ошол адамды бийликке коюп, өз көзү менен көрүп, өз жон тери менен сезмейинче кээде мындай чындыкты, акыйкатты мындай ызаланып, ай эл журт туура эмес кетип баратасыңар десең такыр укпайт да сеничи. Анан кээде мындай ошого жиним келет да, анан кээ бир журналисттердин акча алып эле апендинин кызын мактагандай мактап, ой бул укмуш десе ошого ишенип алгандарына ызаланам да. Ошон үчүн мен ютуб каналыман ар бир адамдын бейнесин ачыктаганды жакшы көрөм да. Мени көргөн көрөрмандар, көрүүчүлөр ар бир адамдын жан дүйнөсүн бул ушундай турбайбы деп бизде сырткы мукабасынан эле карап эле ай жакшы мукаба экен, жакшы китеп окшойт дей беришет да. Ар бир адам мен деле деп жакшы күлүп коюп ичимде ириң боло берем да. Же болбосо сыртыман одуракай будуракай көрүнгөн менен ичим сулуу болушу мүмкүн да. Мен ошол сулуу кишилерди сулуудай, одуракай кишилерди одуракайдай ачып берип, ай эл журт көзүңөрдү ачкылачы дегим келип атат да. Мен азыркы тапта миссиям ошол. Молодец. Өнүн жакшысын ашырып, тескерисинче кем карчысын жабуу менен алек болуп, дал ушул социалдык тармактардагы блогерлер, биз ошол коомубузга мындай татыктуу депутаттарды алып келе албай калабызбы деген ой чочулуп атпайбы? Мындайда жогоруда айткан сөздөрүмө кошумчалап кетейин тактоо иретинде. Вот мына үгүт иштеринде, үгүт компанияларында иштеген адистер өзүнүн алдында биринчиде өзүнө чынчыл болуш керек да. Биринчиде өзүнө, анан экинчиден коомчулукка ал так айтыш керек. Өзгөчө мына мисалы үгүт иштеринде бирөөдөн, саясий партиядан талапкерден акча алса, мактаса же караласа, бул мындай айткандай менин оюмча бул журналист эмес, бул орусча айтканда пропагандист. То есть ачык айтыш керек бул боюнчачы. То есть мен адис катары өзүнүн мүмкүнчүлүгүмө жараша, билимиме жараша мен ушундай кызмат көрсөтөм. Ал үчүн акча, албетте бул нерсе үчүн акча алам. Ким болбосо, ким кайрылбаса тиешелүү түрдө мына могул өлчөмдөгү акча каражаттарына мен тиешелүү чын дилимден кызмат көрсөтүп берем. Бирок эми бул журналист эмес деп ойлойм. Бул биринчиден пропагандист жана эле пиар же маркетолог деп койсок болот. Кошумчалап кеткендей, журналист менин оюмча объективдүү маалымат бериш керек, болгон эле факты жөнүндө. Ал эми кандай жыйынтык чыгарыш керек экендигин бул жанагы көрүүчүлөр, кагармандар болобу же коомчулук же шайлоочулар, жарандар өзүлөрү ушу объективдүү маалыматтын негизинде өзүлөрү уже жыйынтыкка келиш керек деп ойлойм да. Ошондо
бұл журналистика. Бұл екі нәрсені тап бөліше алышымыз керек. Анкені бар өле бірдекені тарта қойып, өле бірін мақта қойып, қаралап, бірдекі қайсы малыматы шығарып қойып, о, бұл журналист дейміз. Бізде біраз қолымды, біраз тұра емес сондай. Ойлор чакрады. Рахмат Уздайталы, уақытыңыздар бөліп келгендеңіздер үшін шайлоғы қарата социалық тармақтағы үгіт іштері туралы сөйлештік, ал жердегі блогерлердің ішмердеулігі туралы дал ұшыл 45 минуттың ішінде көптеген ойлар, пікірлер айтылды. Андықтан мен айтқым келеді, қайсыл талапкерлер туралы қандай ой пікірлер айтылбасын, таңдау сізде екен деген, ұшон үшін жақшылап ойланып, толғанып тұрып, өзіңіздердің таңдауыңыздар жасайсыздар деген терең сенімменен бүгінгі берінің жиынтықтап қоюға рұқсат етіңіздер.